Урматтуу Сөнбекович, уруксат берсеңиз, ушул жерде бардык министрлер отурасыздар, жоопкерчиликтүү кызматкерлер отурасыздар, аппараттардын, жана мындан сырткары көптөгөн мамлекеттик кызматкерлер мени угуп турасыздар. Мен дагы бир жолу эскертип айтып кетейин. Мамлекеттик кызматта иштеп туруп, коррупцияга айланган, коррупцияга байланышкан, кайсыл бир иштер жасай турган болсоңуздар, бардыгыңыздар катаал чараларга туш болосуздар. Мурдагыдай тааныш тамыр, жердешчилик, тууганчылык, достчулук деген жок. Ким мамлекеттик кызматта иштеп, ушул коррупцияга аралаша турган болсо, президентибиздин тапшырмасы негизинде ар бириңиздер жоопко тартыласыздар. Ошондуктан мамлекеттик кызматка келип иштээрдин алдында ойлонгула. Ар бириңиздер ойлонуңуздар. Эгерде бирөөдөн пара албай, мамлекетке таза иштей албай, кылган ишиңден бир өзүңө жеке өзүңдүн байышыңды ойлоп аракет кылып албай иштей албасаң, анда иштебей эле койгула.